Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жерек каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Бүгүн өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бүгүнкү ишемби, Ош Чапалак унаа базарындабыз. Кайрадан Тез Жарек каналы сиздерге кызмат көрсөтүү максатында атайын унааларды тартып чыгуу боюнча жөнөдүк. Азыр Ош Чапалак унаа базарындабыз, бирок бүгүн өзүңүздөргө белгилүү болгондой, унаа базарынын күнү толук болбойт, жарым жартылай болот. Ошондуктан кээ бир унааларды ээси жок болгондугуна байланыштуу баасы жазылбайт бизде. Баасы жазылган унааларды гана тартып, баасын айтып берип, сиздерге кызмат көргөзөлү. Анда биз баштадык, ардактуу көрүүчүлөр. Дал ушул Матиз 3төн баштайлы. Номер без номера экен, номери жок, 2005-жылкы, бир объемдо, 330 000 дейт. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп коеюн сиздерге. Көрдүңүздөрбү? Эгерде дал ушул Ош Чапалак унаа базарына унааңыздарды алып түшкөн агалар болсоңуздар, эскертип айтып коеюн, бул жака музейге эмес, атайын унааны сатуу үчүн түшөт. Бааларын жазып коюңуздар, тартынбастан жазып койсоңуздар, ошого карап алышат да көпчүлүгү. Ал бул жактагы унаалардын көпчүлүгүнүн баасы жазылган эмес. Биз кийинки катарга өтөлү. Азыр мен бул жактагы агаларыбыздан сурап берем, баалары кандай болуп атат Матиздин. Матиз 1, Матиз 2, Матиз 3 аралаштырып сурайбыз. Могул жактан мына Матиз 3тү көрөлү. Тез Жарыя каналы, ага. Коробка механика, 2005-жылкы, 0,8 объемда. Телефон номерлери жазылып турат, жазып алыңыздар. А баасын жазып коюптур, 320 000 дейт. Бисмилла деп туруп, ички салондорун бир сыйра көргөзүп коелу. Прибалтикабы, кандай? Өзбекстан, Корея? Корея. Корея. Колго тийиш канча болот, ага? Мотор кандай абалы? Мотор коробка жакшы, май жебейт, расход жок. 320 деп коюпсуз, ага. 320 деп. Колго тийиш канча болот, мындай жакындатып айтың? 290 беребиз. 290 миңгеби? Көрдүңүздөр, э? Матиз 3 корейский экен. 2005-жылкы. 290го берет экен. Жакшы ба? Мотор, коробка бардыгы жакшы дейт. Байланышыңыздар, чалып алсаңыздар болот. Ийгилик, ага. Могу Матиздин кимден экенин билбейсизби? Ачып коюп тур го деген. Тико канча болуп атыптыр? Кимден? Сиздики окшойт, э? Биринчи жолу базарга чыгып аткандай эле. Кээ бир адамдар кылган жумушунан мындай тартынышат, э. Аны өзүн тартпайм мен, болгону унаасын тартып жарнама кылып берем. 690, 690 номери менен белгилүү. 230 дейт мына баасы. 2010-жылкы экен. Коробка механика. Матиз 2ни көргөзүп жаткан учурум. Алтын цветте. Ичи кулпуланган. Ээси баасын жазып коюп кеткен. Сырткы көрүнүшүн бир айландырдым, көрдүңүздөр. Мына Матиз мына агабыздан окшойт. Сизден бага? Матиз. Кимден экен? Эгеси кетип калды. Канча деп атты, билбедиңиздерби? 260пы? 260 деп аттыр. Абабыздыкы экен. Электропакет, гидравликасы бар экен. 0,8 объемда. Коробка механика, 2006 экен. Телефон номерлерин жазып алыңыздар. Дал ушул Матиз 2ни алам дегендер чалып байланышасыздар. Мына, ички салонун бир сыйра көргөзүп коеюн. Электропакет, гидравлика, рульда гидравлика бар экен. Ички салондору таза экен. Көрдүңүздөрбү? Жакшы байланышасыздар. Сизденби? Касиеттүү ага, сиздикин дагы тарталы кана. Краска болуп тур, ага. Мына билинип эле турат. Ачык эле. 2006-жылкы экен. 08. Телефон номерлери жазылып турат. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра мындай көргөзүп коеюн сиздерге. Ага, баасы канча болот мунун? Электропакет экен, э? 210. Колго тийишиби? Мотор кандай, ага? Жакшы. Ийгилик, базарыңызды берсин, ага. Мына ушундай, ардактуу көрүүчүлөр. Матиздер ушундай баа болуп атыптыр. А бул жактан дагы да болсо матиздерди көргөзөйүн. Сому канча экен? Түрктөр окшойт да. Укпай калдым. Матиздерде мынау. Матиздин ээси бар экен, ушуну тарталы. 2005, автомат коробка, Корея. Телефон номерлери жазылып турат. Матиз 2, ак цветте. Ак түстө. Көрдүңүздөрбү? Автомат коробка. Э, жигит, баасы канча? 290. 290, электропакет экен. Сизденби, ака? Ассаламу алейкум, амансызбы, ага? Жакшы. Ден соолуктарыңыз, иштериңиз жакшыбы? Боло турганы канча болот, ага? Моторлору кандай? Моторлор жакшы. Таза Боло мотор. турган 270, мына экөө тең. 270тен бересизби? Ооба, 270тен. Экөө бир хозяин, а? Ооба. Жылы канча мунуңуздун? Жылы 4 10. 2004. Бул да Корея, а? Ооба, бул 2005. Мына 2005 экен, көрдүңүздөр. Ак цветте бул деле. Бул 2004 экен. Корея, экөө тең. 200 канчадан берем дедиңиз? 270тен берем. 270тен берет экен. Аз тура туруңуз, тура туруңуз. Мунуну жакшылап көргөзүп коеюн. Автомат коробка экен. Электропакет. Көрдүңүздөрбү? Мына эки корейский, 2004 нол. Автомат экөө тең. Мына болсо 2005, автомат коробка. Мына Кайсы мына экөөбү? Мына автомат, мына механика. Мынау механика, а? Бунун жылы канчага? Жылы 2005. 2005, корейский бул да? Корея. Корея. 2005 экен. Механика коробка. Баасы канча болот мунун? 285 болот. 285 миң дейт. Көрдүңүздөрбү? Мына автомат коробка, а? Бул автомат. Бунда акчасы ошондой эле. Акчасы канча мунун? 300 отан 285ке берилет. 285ке андан түшпөйсүзбү, ага? 285. 2005, автомат. Автомат коробка 285 миң дейт. Көрдүңүздөрбү? Электропакет экен. Жактырып көрсөңүздөр, Номерге чала берсе. Жаккан болсо байланышасыздар. Дал ушул могул жактан механика, автомат коробка, анан дал ушул эки автомат коробка корейский Матиз экилерди алам дегендер могу номерге байланыша бересиздер. Жерге коюп коеюн. Көрдүңүздөрбү? Мына келген Төрт Матиздар Матиз, ушул бири экен. Келген Матизда 290 болот. Сатылыш баасы автомат. Могулбу? Кана, кайсы жерге алып келет муну? Мына. Алып келеби? Аха. Канча дедиңиз баасын? 290 болот. 290. Жылы канча мунун? Жылы 5. 2005. Корейский. Корея. 2005 экен. Буяка койбодук. Эртең кечке чыгып. Тура туруңуз, бир мүнөт, ага. Ал дей берет мына жерде. Көрдүңүздөрбү? Дал ушул Матиз дагы сатылат. Корейский экен. Көрдүңүздөрбү? Абалы жакшы дейт. Тез жарыя же. Тез жарыя. Жакшы байланышыңыздар. Бул жакта мен дагы башка Матиздерди дагы көргөзүп кетейин. Башка Матиздердин баасын жазбаптыр. Ол жакта бир агабыз бар экен. Ушул Матиздин баасын сурайлычы. Ассаламу алейкум. Матиз сатылабы, ага? Канча баасы? Нормально. Канча? 80 доллар. 180? Жылы канча? Номериңерди айтып койгула. 59. 0559 63 01 00. 63 01 00 номерине байланышасыздар, эгерде дал ушул Матиз жаккан болсо. Кийинки унааларды да көрөлү. Карап, бул жактан. А, мынакей. Матиздин ээси бар экен. 2004 жылкы, коробка механика, 0,8 объемда. Акчасы канча экен, ага? 250. 250 000 дейт. Азыр көрдүңүздөрбү? Жакшы байланышасыздар. Колго тийиши канча болот, ага? 220габы? 220га берет экен. Ага, токтой туруңуз. Бир мүнөт. Сатылабы? Канча экен? 200 000 кеми бар, ассалам. 200 000. Бир сыйра көргөзүп коеюн, э. Тура туруңуз. Кузов таза дейт. Краска болгонбу? 2008 экен жыл. Бойдок? Ким? Ичиндегиби? Кыздар, көрүп атсаңыздар, ушул байкенге. Жок, бойдок эмесмин. Тамашалаштырат да, тамаша. Ооба. Түшүнөбүз, түшүнөбүз. Кондиционер бар. Кондиционери дагы барбы? Гидравлика бар. Гидравлика бар, электропакет. Эми колго тийиши канча болот, мындай жакындаштырып айтпайсызбы? Сүйлөшөбүз да эми. 170 болушу берди. 170? Ооба. Арзаныраак акча керек болуп атат. Арзаныраак берет. 170ке берип жиберет экен. Эгеси менен 220. Ээси менен 220 экен. Ушундай арзан кеттиңизби, ага? Ооба, акча керек болуп атат. Ой, акча кетти. Азамат, баасын берсин. Ийгилик базарыңыздар үчүн. Сиздики кайсы? Жүрүн, көрөлү сиздикин да. Номер тартылдыбы? Өзү меники уя. А, сиздики азыркы? Мынау алтын цветтегиби? Кайсы? Мына, мына. Канча мунун акчасы? 300 миң. 300 миң. Абалы жакшы дейт, гидравлика бар экен. 2007. Коробка механика. Көрдүңүздөр, э? Жакшыбы? Баасы жаккан болсо, байланышыңыздар. Колго тийиш мындай жакындаштырып айтып коесузбу? Сурайт да, мынча десем, кел, дагы түшүп бер дейт. Дагы түшүп бер дейби? Кагазда базарда жүрүп билип коюптур мына. Базарыңыздар берсин. Ардактуу көрүүчүлөр, ардактуу Тез Жарык каналыбыздын катталуучулары, дал ушундай баалар болуп жатыптыр. Бүгүн күнгө карай 6 күн, ишемби, 8 июнда сиздер менен Ош Чапалак унаа базарындамын. Агаларыбыз чалып, баасын билип берчи, Матиздер кандай болуп атат дегенден чалып сүйлөшкөнүбүздөн чыктым эле. Мына сиздерге бааларды айтып бердим. Жаккан болсо, ушул жагынан кабыл алып туруңуздар, дагы да болсо тартып чыгарабыз. Бизди колдоңуздар, лайк, комментарий, Тез Жарыя каналы. Мындан сырткары унаа, чек, сатылуучу буюм тайым бүт баардыгын жарнама кылабыз. Бат баттан жарнама кылып, сатууга жардам беребиз. Ассаламу алейкум, Тез Жарыя.